Курбан айт байрамыбызды Алла Таала эки дүйнө бактылуулугун берсин баарыбызга. Алла Таала ыйман, хидаят берсин, тынччылык берсин. Алла Таала ушу майрамда бири бирибизден кечирим сурашканга, Алла Субхана Алла Таала берген кыска өмүрдү Алла үчүн арнап койгонго Аллах Таала баарыбыздын жүрөгүбүзгө ишеним берсин. Алла Тааланын пайгамбары Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдан сурашты, канткен оңолот деди. Азыр баардыгы минткен оңолот, анткенде эч качан оңолбойт. Качан оңолот? Бай болуп кетсе оңолбойт, кедей болсо оңолбойт. Муну мен Кыргызстан эмес, жер бетинде айтамын. Не дегенде, бир эле Алладан коркомун. Алладан корколу, калганын сыйлайлы. Болбойт эч нерседен. Силер ойлоп аткан нерседен болбойт. Акылдуулар түшүнүп алсын. Силер ойлоп аткан нерсе харам. Сою берсең да айтам, аты берсең да айтамын. Сою берсең, аты берсең да айтамын. Харам болот ал. Ушак айтпайм, бүгүн улуу күн, майрам күн. Кыргыз элине Алла Таала берген, эч кимиң бере албайсың, берген дагы эмессиң, бере албайсың. Берем деп айтпагын. Адамдардын башын айландырбагын. Аллага ишенели, Алланы мактайлы, болду. Алланы ким мактаса бактылуу, Алланы ким мактабаса бактысыз. Пайгамбарыбыздан сурады, канткен адам оңолот десе, ишеним оңолгондо деди. Якын дейт экен ошону. Мен жакында билдим муну. Эгер биз Алланын Ар-Рахман мээримдүү экенине, Ар-Рахим ырайымдуу экенине, Аллах Тааланын Ал-Малик чыныгы падыша экенине ишенсек, бизге эч кимдин кереги жок. Алла бизге жетиштүү болсун, Алла Таала бизге ыйман берсин, хидаят берсин, ыкластуулук берсин, бир туугандар мусулмандардын ортосунда ынтымак берсин. Жер бетинде Кыргызстанда бергендей жерге Кыргызстанга Алла Таала өзүнүн рахматын жаадырып жатат. Эч ким рахмат жаадыра албайт. Алла гана жаадырат. Алладан ар бирибиз сурайлы, бир туугандар, инилер, агалар, алымдарды сыйлайлы. Алла Таала бизге пайгамбарыбызды ээрчийли, эч кимди ээрчибей эле койгула. Пайгамбарыбызды ээрчийли. Алла Таала бизге ыйман, хидаят берсин, өмүрүбүзгө береке берсин, түбөлүктүү Фирдаус бейишке киргенге Алла Таала мүмкүнчүлүк берсин. Пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын урматы үчүн Алла Таала бизди кечирген. Эки дүйнө бактылуулугун берген. Алхамдулиллах роббил аламин. Амин. Алла ыраазы болсун сиздерге.